Алеша 1,5 жашта. Ал ишенимдүү басып, тепкич менен жогору чыгат. Ал оюнчуктар кичинекей болсо да, аларды чеберчилик менен кармайт. Ал апасы жана атасы менен ойногонду жакшы көрөт. Айрыкча атасы экөө автоунаа оңдоочу болуп ойногонду абдан жактырат. Ал чеберчилик менен баш катырма чогулта алат, мунара курат жана жуулган кийимдерди жайып жатканда кыпчыгычтарды энесине эптүүлүк менен узата алат. Ал кичинекей нерселерди барган сайын тактык менен кармайт. Ата энеси менен пикир алышуусу барган сайын жыш болуп бара жатат. Оюндары ар түрдүү жана кызыктуу болууда. 1 жаш 9 айлык кезинде Ваня музыканы жакшы көрөт, ыргакты ээрчийт, ырларды жаттайт жана музыкалык аспаптар менен таанышат. Ал башка балдар менен жакшы ойнойт жана бара бара үй бүлөсүнөн тышкары дүйнөнү таанып калат. Жакында Ваня 2 жашка чыгат жана буюмдарды атап, балдарга арналган ырларды жатка айтып, көрсөтмөлөрдү түшүнүп жана дене мүчөлөрүн туруктуу көрсөтө алганына аябай сүйүнөт. Ал көптөн бери атасы менен аткаруучулук оюндарын ойноп калган. Оюн — бул үйрөнүүнүн эң маанилүү жолу. Ал эми баланын ушул курактагы өнүгүүсүнүн маанилүүлүгү, мүнөздөмөсү — бул үй бүлөдөгү дагы, бала бакчада дагы көз карандысыздыкка умтулуу.